Жалал абад Благовещенко жол каттамына асфальт төшөлүп, бүгүнкү күнгө курулуштун 70% бүткөрүлдү. Учурда жол жээктерине арык курларды орнотуу иштери жүрүп жатат. Мына өзүңүздөр көрүп тургандай бүт эл бүт бардык ыраазычылык болду. Кенен укур чукурлар жок болду. Машиналар бузулбай калды. Мына жакындап калды. Жумуш ушунчалык болот. Мага шөөр мына бийлик бар экен, жетекчилер бар экен, мына кенен деген карап көргүлө. Кенен деген. Мында мурун бул бузулуп бүткөн да. Ошол жетекчилерге ким эл үчүн кызмат кылып аткан болсо ошолорго рахмат. Аталган жолдун каттамы аркылуу Кызыл Туу, Кыз Көл айыл аймактарынын тургундары Сузак районунун борборуна жана Жалал Абад шаарына катташат. Буга чейин жолдун абалы кейиштүү абалга кептелип, аң чуңкурлары көбөйгөн эле. Жолдордун оңдолгону бул элдерге түзүлгөн шарт. Азыркы учурда Жалал Абадта өтө көп жерлер оңдолуп атат. Жолдор жакшы болуп, мурун жолдор яма болсо, азыр сонун болуп, машиналар дагы жакшы тегиз, жолдор кеңейип, пробка жоюлушуна шарт түзүлүп атат. Мурда жол андай эмес эле, машиналар тирек арака дүңкүлдөп, эме таштардан айланып велосипед тепкен эми анча эмес эле. Азыр сонун болуп калып, капкара барлык жер баскан эми жер бар экен, ошо сонун болуп калды. Бул иштерге республикалык бюджеттен 100 миллион сом акча каражаты бөлүнгөн. Жалпысынан 2 чакырым 800 метр жолго асфальт төшөлүп кеңейтилди. Мурда жолдун туурасы 8 метр болсо, азыр 15 метрге жетти. Учурда тротуарлар жасалууда. Благовещенко автожолунун аз салынып аткан учуру, жалпысынан 2 километр 800 метр. Бунун 1400 метри 4 полоса болот, ширина асфальт 15 метр болот өзү негизи. Анан 1400 метрден дальше 2800 метрге чейинкиси ширина 9 метрге чейин асфальт тошоо иштери жүрүп жатат. Азыркы учурда асфальттын астыңкы катмары, биринчи катмары крупный озерность салынып атат. 2 слой асфальт болот өзү негизинен бул жерде. Анан тротуар, лоток баардыгы жалпысынан иш жүрүп атат. Жергиликтүүлөрдүн көптөн көксөгөн тилектери ишке ашып кубанышууда. Белгилей кетсек, жумуштар баардык жол куруу нормаларына жооп берет. Мурдагы эски жолдун туурасы 8 метрди түзгөн. Бир топ кыйынчылыктар жаралып келген эле. Жергиликтүү тургундардын айтымдарында бүгүнкү күндө заманбап шартта курулуш курулууда. Бул жолдун курулушу туурасы 15 метрди түзөт. Кенен жолдо автоунааларга ошондой эле жергиликтүү тургундардын ары бери каттоосуна ыңгайлуу шарт түзүлдү. Кыял Сабирахунова, Алмамбет Кулушев, ЛТР, Жалал Абад шаарынан.